Саламатсыздарбы, консультанттар! Сиздер менен Исакова Айжаркын. Бүгүн биз каталогдун бонус акцияларын кайдан алам? Ал үчүн биз деген оң жагыбыздагы сумочканы басып алабыз. Мына, картинага киребиз. «Заказ по артикулу» дейт. Силер каталогдон өзүңүзгө келген товарлардын артикулун жазасыңар. Мына бул жерге, мисалы үчүн, 2241. Купитти басабыз. Мынакей, дагы 8638, купитти басабыз. Мынакей, сиздер эгерде бонус акция менен товар алыш үчүн 1080 сомго чейинки товарды заказ кылышыбыз керек. Ошондо гана бизге акция менен товар ала алабыз. Эгерде ага жетпесе, анда бизге андай скидка берилбей калат. Ошон үчүн биз деген 1080 сомго товар тандашыбыз керек. Силер ушу үйрөнүп алдыңыздар деп ойлойм. Жакшы туруңуздар.